عندن جينكي مسلفز في فضل المرأة الطائعة لزوجها وشدة عذاب العاصية. بولدجن أيالغا إتاعت قلب مويون سونغان أيالدن فازليتي غيوسنا مويون سونغان أيالدن فازليتي أي كولدوغو أنن أشق شالغي أشون دايلي غيوسنا مويون سونغان غيوسن توغوت بغون أيالدن عذاب خانداي ولوت أشون قتلو خانداي ولوت لجن معاني ده. ينبغي للمرأة الخائفة من الله تعالى أن تجتهد لطاعة الله وطاعة زوجها وتطلب رضاه جهدها فهو جنتها ونارها. Кудайдан корккон аял киши Аллах Таалага итаат кылууга жана күйөөсүн итаат кылып, күйөөсүнүн ыраазылыгын табууга болгон күчүн жумшасын. Бул күйөөсү анын бейиши же тозогу дейт. Урматтуу бир тууганым, адамдар жумуштагы кожоюндун же кошунасынын же бир ошого окшогон бирөөлөр же ойношунун көгүн алгысы келип ошого жасанышат, сулууланышат. Адамдар кээде көчөдөгүлөр тааныбаган бирөөлөрүн деле көгүнүн алгысы келип ошого сулууланат, жасанат, ошого жылуу сүйлөт, ошого жылмайып карайт. Ал эмес троллейбус айдаган, маршрутка айдаган кишилерге дагы жакшы сүйлөйт, магазинчиге жакшы сүйлөйт, бирок үйүнө келгенде күйөөсүнө мантычытанган халаты менен бет башын жуубастан, кээде тишин жуубастан, же болбосо акырайып карап ага жасанбастан мамиле кыла бергени бар. Биздин никебиз бар, биз үй бүлөбүз, бизге боло берет деген туура эмес түшүнүк ошол орустардан, капырлардан бизге келип калган маселе. Аларда жасануу көчөгө чыкканда бизде үйдө ошол күйөөсүнө жасануу урматтуу бир тууган милдет болуп эсептелет. Демек бейишке баргысы келген аял, кудайдан корккон аял, дүйнө акырет үй бүлөсү бактылуу болгусу, үй бүлөсүнө кут алып келгиси келген аял, кудайдын ыраазылыгын тапкысы келген аял, күйөөнүн ыраазын тапкысы келген аял колдон келген аракеттерин ушул нерсеге жумшаш керек. Мына ушундай болгон биздин апаларыбыз, энелерибиз, ал эмес Курманжанды мисалында, башкалардын мисалында ошол күйөөнүн ыраазылыгын табуу аракети болгон үчүн булар эки дүйнө бактылуулукка жетишкен. А бирок андан алыс кеткен убакта аял киши күйөөнүн ыраазылыгын таба албаса, анда кудайдын ыраазылыгын таба албайт. Эгерде аял киши үйүндө бактылуу боло албаса, көчөгө чыгып эч жерден эч убакта, урматтуу бир тууганым, бактылуу боло албайт. Азирети пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: айюма мраатин маатат ва заужуга раазин анха дахалатил жанна. Кайсыл бир аял өлсө, күйөөсү андан ыраазы бойдон калса, бул аял бейишке кирет дедик. Бул хадисти жогоруда урматтуу бир тууганым дагы бир айттык. Башка бир хадисте: иза саллатил марату хамсаха ва саамат шахраха ва атаат баалаха фалтадхул мин ай абвабил жаннати шаат. Эгерде аял киши 5 маал намазын окуса, бир ай орозосун кармаса, күйөөсүнө итаат кылып моюнсуна турган болсо, анда бейиштин кайсыл эшигинен кааласа ошол эшигинен кире берсин, кааласа райяндан кирсин, кааласа башкасынан кирсин. Бул ошол 5 маал намазын окуган, бир айлык орозосун кармаган жана күйөөсүнө итаат кылып ага моюнсунган аялга берилинген мүмкүнчүлүк, жеңилдик, ага болгон кудайдын ырайым мээрими. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдан ривайат кылган хадисте имам Ахмад ибн Ханбал ривайат кылат, Ибн Хажар Заважиде ривайат кылат, башкалары имам Ахматка таандык кылган хадис жогоруда келди. Ястагфиру лил марати ал мутиати ли заужиха ат-тайру фил хаваи. Күйөөсүнө итаат кылып, күйөөсүнө моюнсунган аялга абадагы куш дагы истигфар айтып күнөөсүнүн кечирилүүсүн тилеп ага дуа кылат деди. Вал хитану фил маи. Суудагы балыктар ага дуа кылат деди. Вал малаикату фис сама, асмандагы периштелер бул аялга дуа кылып, күнөөлөрүнүн кечирилүүсүн тилеп дуа кылышат деди. Ва шамсу вал камару, күн дагы ай дагы ушул аялга дуа кылып истигфар айтып, күнөөлөрүнүн кечирилүүсүн тилеп ага дуа кылышат деди. Мадамат фи риза заужиха. Эгер ошол аял күйөөсүн ыраазы эле кылып турган болсо, демек күйөөсүн ыраазы кылган аял периштелерди, ай менен күндү, ошондой эле суудагы балыктарды
авада кушту дагы разы кылып, ошолор ушул аялдын күнөөсүнүн кечирилүүсүн тилеп дуа кылат. Кээ бир аялдар күйөөсү келгенде Куран окуп отурган болот, намазын окуп отурган, нафил намаздар зикирин кылып, ташып тартып олтура беришет да, мен истигфар айтып атам деп. Эгер сен ордуңан туруп, ошол нафил ибадатыңды таштап, күйөөңгөңүн ала турган болсоң, ошого чайын берип, кийимин колуна ала турган болсоң, саң асмандагы периштелер, абадагы куштар, суудагы балыктар ал эмес ай менен күн чогуу келип туруп саң истигфар айтат экен. Сен истигфар айтканын кабыл болот же болбойт, а бирок периштеники инша Алла сөзсүз түрдө кабыл болот. وأيما امرأة عصت زوجها فعليها لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. قيسل بر أيال جيوسن موين سنبسا إتاعت قلبسا أغا باشي في ترغم بولب أغا قنو أغلا ترغم بولسو أغا الله تن قرغشو olsun أغا پرشتلرن قرغشو olsun أغا بتن دوي أدم زاتن باردغنن قرغشي بولدو ديد. وأيما امرأة كلخت في وجه زوجها فهي في سخط الله إلى أن تضحكه أو تسترضيه. Эгерде кайсыл бир аял күйөөсүнүн жүзүнө жүзүн каардуу кылып, жини келген абалда акырайып карай турган болсо, бул Аллахтын ачуусунан чыкпай жүрө берет. Күйөөсү ага ыраазы болмоюнча же күйөөсүн аялы өзүнө ыраазы кылып, анын жүзүнө күлкү тартууламанча, аял киши күйөөсүнө акырайып карап, ага жаман көз менен карап, ага тастаңдап карап ошондой кылса, буга Кудайдын ачуусу келет, ал андан күйөөсү ыраазы болмоюнча. وأيما امراة خرجت من دارها بغير إذن زوجها لعنتها الملائكة حتى ترجع. Кайсыл бир аял күйөөсүнүн үйүнөн анын уруксаты жок чыгып кете турган болсо, ал кайтып келгенге чейин периштелер бул аялга каргыш айтат, периштелер бул аялга лаанат айтат деди. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдан риваят кылган башка бир хадисте, урматтуу бир туугандарым, арбаун минан нисаи фил жаннати ва арбаун фин нари. Төрт түрдүү аял тосокто, төрт түрдүү аял бейиште деди. Фа аммал арбаун лавати фил жанна. Ал эми бейиште болгон төрт аял булар деди. Фа мраатун афифатун таиатун лиллахи ва ли заужиха. Бул аял такуа аял. Бул аял Аллах Таалага жана күйөөсүнө итаат кылган аял деди. Жана бул аял валудун сабиратун каниатун бил ясири маа заужиха. Бул көп төрөгөн аял, сабырдуу болгон аял, күйөөсү таап келген нерсе аз болсо да ошого каниет кылган аял, мына ушул аял деди. За хая ин габа анха хафизат нафсаха ва малаху сабиратан. وإن حضر أمسكت لسانه عنه. Бул аял, бул кандай аял? Бул аял деди, бул күйөөсү жок болсо өзүн сактайт, күйөөнүн малын сактайт жана сабыр кылган аял. Күйөөсү бар келгенде өзүнүн тилин сактаган аял деди. Күйөөсү жокто күйөөнүн малын сактайт, өзүн зынадан сактайт жана сабыр кылган аял күйөөсү бар болгондо өзүнүн тилин сактаган аял деди. Төртүнчүсү имраатун маата анха заужуха ва лаха аулаадун сигарун фахабасат нафсаха аля аулаадиха ва раббатхум ахсанат илей ولم تتزوج خشية أن يضيعوا. Төртүнчүсү бир аялдын көп балдары калды, күйөөсү өлүп жесир калды. Ошол балдарды башка бирөөнүн көзүн каратпайын деп, күйөөгө тийбестен башка бирөөнүн жаман сөзүн угузбайын деп балдарына туура тарбия берип эрезеге жеткирген аял дагы мына ушундай бейишке кире турган аял деди.